Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кечиңиздер менен Билерман Ордо интеллектуалдык клубунун көрөрмандары, айымдар жана мырзалар, биздин улуу жана кичүү телекөрүүчүлөр. Мына бүгүн 4 октябрь ЛТР'де Билерман Ордо интеллектуалдык оюнунун көзгү серияларынын 5-туру. Бүгүн биздин студиябызда Эмил Бакановдун командасы телекөрүүчүлөргө каршы ойногон келишкен. Эмил Баканов жогорку лигадагы команда болуп эсептелет. Көзгү серияларынын финал үчүн бүгүн ат салышмакчы. Анда эмесе мен бүгүнкү оюнду ачык деп жарыялаймын. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, мен бүгүнкү команданын курамы менен сиздерди тааныштырып койсом. 5-турда команда капитаны Эмилбек Баканов студияда, тарыхчы, Кыргыз мамлекеттик университетинин магистри, жеке ишкер. Өмүрбек Карабеков, Ишенал Арбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин магистри, тарыхчы. Алы Примов, агроном, команда мүчөсү. Мухаммедали Эгембердиев, команда мүчөсү, тарыхчы. Даутбек Бекболотов, Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын дароо ишинин 4-курсунун студенти, команда мүчөсү. Жана Эрлан Алтыбаев, Кыргызстан эл аралык университетинин юриспруденция адисинин 3-курсунун студенти, команда мүчөсү. Мына ушул курам бүгүн телекөрүүчүгө каршы ойномокчу. Анда эмесе командага ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми биздин телекөрүүчүлөргө экрандагы даректерди жазып алыңыздар, жакыныраак келип, уюлдук телефонуңуздардагы Инстаграмдан биздин баракчага катталыңыздар. Инстаграмда биздин баракчабыз Билерман_Ордо, Facebook Билерман Ордо, жана электрондук тарыгыбыз berman_tv@mail.ru. Кат аркылуу жөнөткүңүздөр келсе, Ош шаарынын көчөсү 330, Билерман Ордо интеллектуалдык оюнуна деп ЛТРге деп жөнөтүңүздөр. Мына ушул даректер менен бизге суроо жөнөтсөңөр болот. Ал эми оюндун башкы демөөрчүсү, биздин башкы өнөктөш бул Нургелди курулуш компаниясы. Нургелди курулуш компаниясы ар бир адам жайлуу жашоого акылуу. Биз учурдан пайдаланып, Нургелди курулуш компаниясынын жалпы жамаатына компаниянын өкүлү Тимур мырза келген. Тимур мырза, биздин студиябызга кош келипсиз. Дагы жолу ассаламу алейкум, Билерман Ордо катышуучулары жана ошондой эле телекөрүүчүлөр. Нургелди курулуш компаниясы ар дайым сиздер менен. Рахмат чоң. Рахмат. Биздин дагы бир өнөктөшүбүз бар. Бул Актив дизайн жарнама жана полиграфиялык борбору. Актив дизайн бүгүнкү оюнга өзүнүн суроосун дагы койгон. Ал кайсы раундда келип, биз аны азырынча билбейбиз. Демек, урматтуу команда, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз оюнду баштайбыз. Демек, бүгүнкү оюнда сиздерге төмөнкү телекөрүүчүлөр суроо жөнөткөн. Байыш Маматов, Ош шаарынын тургуну. Алексей Гладышев, Санкт-Петербургтан. Нагима Нуржан кызы, Талас шаарынан. Бекзат Осмон уулу, Туркия, Стамбулдан. Зарина Максимова, Кызылкая шаарынан. Миржан Сыдыгалиев, Талас шаарынан. Абдурахим Юлдашев, Алабука районунан. Зульфия Кангелдиева, Аксы районунан. Артур Расулбеков, Бишкек шаарынан. Жана Актив дизайндын суроосу. Мына ушул суроолор бүгүн оюнга коюлган. Анда эмесе биз оюнду баштайбыз. Эсеп азырынча 0-0. Биринчи раунд. Эмилбек мырза, маанай кандай? Командага оюнга даярдыктары? Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатсыздар урматтуу алып баруучу. Команда мына эфирдик оюнга чейинки даярдыктар абдан мыкты деңгээлде кетти. Буюрса команда бүгүн жакынкы 1 саат ичинде көрүүчүлөр үчүн дагы эң бир тамаша оюн көрсөтөт. Андыктан көгүлтүр экран артынан алыс кетпеңиздер. Биз менен чогуу ойноңуздар. Командага ийгилик. Биринчи раундда кимдин суроосу? Биринчи раунд. Супер Блиц. Команда биринчи раундда мына ушул Супер Блиц менен тосуп алды. 3 суроо 20 секундадан. Команда ким калат Супер Блицке? Эмилбек? Өзүм калам.
Жол издедик, жылдап, айлап, жумалап. Максаты бар кеме көлдө сүз алат. Кубат алып жолго чыкты Нургелди. Курабыз деп, көрктүү, жайлуу имарат. Нургелди курулуш компаниясы. Ар бир адам жайлуу жашоого акылуу. Сизге каршы Ала Бука район тургуну Бактыгүл Иманбекова суроо жөнөткөн. Бир үйдү ижарага алып жашап жаткан адам үй ээсинин алдына келип, мага ижарага берген үйүңүз кычырап турат. Оңдоп түзөп берсеңиз жакшы болмок дейт. Оңдоп түзөп берсеңиз жакшы болмок дейт. Анда үй ээси: ага маани бербей эле жашай бериңиз. Менин үйүм ошондой зикир кылып турат деп тамашалашат. Анын бул сөзүн түшүнгөн ижарада турган адам аны да тамашалашып сөзгө жыгат жана үй ээси бул абалдан чыга албай үйдү оңдоп берет. Суроо, Эмил мырза, ижарада турган адам эмне деп тамашалашып аны сөзгө жыккан, анын тиги сөзүнөн кийин? 20 секундда кетти. Эмне деш мүмкүн? Ижарачы үйүн ижарага берген адамга карап, үйүңүз сажда кылып калбасын деген сөзүн айткан, жообун берген. Үйүңүз урап кетпесин деген мааниде, сажда кылбасын деген мааниде айткан. Биринчи суроо жообу туура. Экинчи суроо. Араван район тургуну Кудайбердиев Амирали сизге каршы суроо берет. Дүйнөдө кызыктар өтө көп, ошолордун бири бул адамдардагы окшоштуктар. Алардын мүнөзү, тарыхтагы калтырган издери же өзгөчө белгилери. Тарыхтагы белгилүү инсандар Юлий Цезарь, Наполеон, Муссолини жана Гитлер дүйнөнү жакшы же жаман иши менен дүңгүрөткөн. Булар билебиз баарыбыз, бирөөсү мыкаачылык менен, бирөөсү дагы бир айкөлдүк менен. Бирок ушулардын бири-бирине окшошуп кеткендиги менен эсте калган жагы бар. Ушу жогоруда айтылган инсандар. Эң кызыгы алар төрөлгөндө эле бир окшош өзгөчө белги менен төрөлүшкөн. Мындай белги менен 2000 ымыркайдан бирөө гана төрөлөт экен статистика боюнча. 2000 ымыркайдан бирөө гана ушундай белги менен төрөлөт экен. Жогорудагы адамдарда кандай ушундай болгон? 20 секунда кетти. Цезарь, Наполеон, Гитлер, Муссолини. Эмилбек. Аталган тарыхый инсандардын бирден бир окшоштугу булар төрөлгөн учурда эле тиши менен төрөлгөн. Баары тең ушу тиши менен төрөлгөн белгилүү тарыхый инсандар. Экинчи суроонун жообу дагы туура. Үчүнчү акыркы суроо калды. Сизге бул үчүнчү акыркы суроону Гүланда Имрали кызынын суроосу. Бизге көп суроо жөнөтөт бул тергөөчү. Сизге фото сүрөт жөнөтүптүр. Фото суроо тагыраагы. Эмнени көрүп турасыз? Балкон окшойт, балкондогу адамдын. Стамбулда жүрүп дейт. Ушундай көрүнүшкө туш болдум дейт телекөрүүчү. Башында мен бул адамды ууру деп ойлопмун дейт. Бирок жакыныраак барганда бул адамдын жанындагы тактайчанын рекламалык жарыя экендигин билдим дейт. Рекламалык жарыя экендигин билдим дейт. Бекитилген тактада, мен атайын бекитип койдум дейт булут менен. Бекитилген тактада уурулар деген сөз бар башындачы. Бул жагы көп чекит. Сиз аны уланттыңыз. Эмненин жарыясы бул? Кайсы кызматтын жарыясы? Кетти.
Эмил мырза отуруңуз. Кайсыл уюмдун, кайсыл кызматтын жарыясы бул? Эмил. Бул мындай уюм ба, ушундай бир атайын ишкан. Ооба. Туурасы азыр бир экиленип отурам, азыр сүрөттөн дагы туура байкаганга болбоду, бирок ошентсе да жооп берип көрөйүн. Бул ошол табиатты коргоо уюму Greenpeace'тин рекламасы окшойт, же болбосо аба ырайын өлчөөчү ушул ишкана же уюмдун эмеси рекламасы окшойт. Эми баягы табиатты коргоо уюмунун рекламасы ушундай. Эмне деп жазылышы мүмкүн? Уурулар. Цитатаны улап бериң, цитатаны. Уурулар кармалсын, балким. Уурулар кармалсын деген сөз бар. Жооп кабыл алынат. Уурулар кармалсын, уурулар. Бул эми Түркиядагы көрүнүш болгон үчүн сизге туура жообун сүрөтүн көрсөтөйүн. Ошол булут алынганы. Бул жерде жазылып турат. Түркчө бул жерде билген балдар бар. Уурулар силерге келгенге чейин, силер бизге келгиле. Демек, бул камсыздандыруу уюмунун жарыясы болчу, урматтуу Эмил мырза. Блиц токтоду тилекке каршы 3-чү суроо менен 2 суроону тапты. Эмил азаматсыз кол чабып коелу Эмилге. Аракет кылды. Эсеп 1-0. Телекөрүүчүлөрдүн пайдасына болуп калды. Эсеп 1-0. Демек, бул компания уурулуктан кийин эгерде уурлук болсо үйдө, ал үй ошого чейин катталган болсо, жоголгон буюмдар жана зыянга учурган нерселерди төлөп берет экен. Ошондой жарыя болчу. Oyun ulantılат. 2-ci rauнд. Тиги айнектен кирип бараткан адамдын көрүнүшү баягы телекөрүүчү айтып атпайбы, мен ууру деп ойлопмун дейт. Ошондон улап кетсеңиз болмок. Зарина Максутова, Кызылка шаарынын тургуну, силерге каршы суроо берет. Бүгүн оюнга Нуркелди курулуш компаниясы байге фондун коюп берген. Ар бир суроонун өзүнүн байге фонду бар. Ошон үчүн телекөрүүчүлөргө дагы, командага дагы биз ийгилик каалап кетели. Зарина Максутованын суроосун мен азыр окуйм. Урматтуу билермандар, сіздерге Зарина фото суроо жөнөткөн. Сіздер азыр өчүргүчтү көрүп турасыздар. Булар өчүргүч. Бирок өчүргүчтүн көрүнүшүнө карап, бул өчүргүчтөрдү кайсы мамлекет чыгаргандыгын табышыңыздар керек. Жакшылап карасаңыздар, бул өчүргүчтөн эмнени байкоого болот. Кетти минута. Израиль чыгарган эмеспи, мыяктан Давидтин жылдызы турат. Жок. Фудзиямада эки бул неге квадрат болуп берип атат айсберг? Исландия эмеспи? Исландия мисалы айсберг ээрип өчүргүчтү өңүн көк кылып берди, эмне үчүн? Өчүргүчтү өндүрүүчү канча товарлар кайсы мамлекет? Дели компаниясы Индияда чыгарат бирөөсүнө. Бул чекедейси квадрат Индиядан чыгат. Америки немеси болсо бул Япония болушу мүмкүн. Япония Исландияда. Япония эмеспи? Индияда болсо эмнеге? Реклама Дели компаниясы Италияда. Индиядан чыгат. Может, Канада болушу мүмкүн. Өзү символикасына байланышты. Квадрат берип атпайбы? Тегиздик бул дурус. Япония. Могу кутусуна да караш керек да. Мисалы үчүн мына телевизорго окшойбу. Эмнеге жашып берди бул? Эмил мырза, убакыт бүттү. Ким жооп берет? Давут Бекболовдун угабыз. Давут. Урматтуу алып баруучу, биздин оюбузча бул өчүргүчтөрдү Япония мамлекети чыгарат. Себеп? Себеби биз өчүргүчтө көрүп турабыз. Экинчи сүрөт бул Фудзияманы тоосун элестетип турат да. Бирок бул да кандайдыр бир өзүнүн немесин мамлекетти таанытуу максатында болушу мүмкүн да. Ошол символикасы. Демек сиздин жообуңуз Япония. Ооба. Түшүнүктүү жооп кабыл алынат. Биз атайын бул жерде кайсы ошол чыккан өлкөнүн тамгасын бекиткенбиз. Азыр болсо мен туура вариантын сиздерге көрсөтөм.
жана өчүргүчтү иштеткен сайын Фудзияманын көрүнүшү пайда боло берет бул жерде. Демек өзүнүн өлкөсүн өчүргүч менен болсо дагы бир жарнамалоону колго алганын билсек болот. Эсеп болсо теңдешти 1-1 жана билермандар өздөрүнүн эсебине упайды ачты. 3-раунд. 3-раунд. Азыркы учурдагы кырдаалды эске алуу менен биз студиябызга бардык билермандарды чакыра албайбыз. Демек, ордодон жардам алуу мүмкүнчүлүгү бул жерде командада бар. Биз ушул мүмкүнчүлүктү Илгиз менен Нурсултан мырзага беребиз учурунан келип. Эгерде Илгиз мырза жардам берүүнү кааласа, анда ордого жардам берет. Нагима Нуржан кызы Талас облус Талас шаарынын тургуну, телегөрүүчүнүн 3-чү жолку суроосу. Мен суроосун окуйм. Урматтуу билермандар. Үнсүз поезд адамдарды көздөй келе жатат. Үнсүз поезд адамдарды көздөй келе жатат. Аны көргөн адамдар тебелеп кетпесин деп коркконунан качып жөнөштү. Бирок эгер адамдар качпаган учурда деле ал поезд адамдарга зыян жеткирмек эмес. Урматтуу билермандар, сөз эмне жөнүндө болуп жатат? Минута кетти. Метро жөнүндө. Метро астынан кетти. Үнсүз поезд. Үнсүз поезд. Бирок зыян кылбайт го. Аза болот атпайбы? Учкул сөз болот атпайбы? Балким бул жаратылыш семелери, жаратылыш карылык, балким үнсүз келип атат, акырындап келип атат. Өлүм качып атат. Өлүм же карылык, зыян тийбейт атат. Карылык зыян тийгизет да мисалы. Эгер түз мааниде түшүнө турган болсок, баягы Бангкоктогу баягы базардын ичинен өткөн поезд жолбосу. Бирок бул жерде түз маани эмес, мисалы кыйыр маанига басым жасасакчы. Адамдар Карылык десе зыян берет Үнсүз мисалы. поезд адамдар келе жатышат, бирок катышып атат. Үнсүз катышпаса деле ага зыян тийбейт эле. 3D'де ушундай болот да, 3D ачка кийген адамдар кинотеатрда коркот. 3Д бар, 5Д бар, 7Д бар. Бирок ал зыян тийбейт. Мүнүн деле угат. Көрө берет, мисалы Эмил Байке мындай болчу, тияктан экрандан көрө берет да. Бирок эчесе зыян келбейт. Ушунча кинотеатрдан деген эме. Үн бар да жерде. Үндү бирок башкалар укпайт, тигиле угат, тиги көргөн адам Үн элечи. барбы, звук барбы? Адам көргөн угат. Адам көргөн адам угат болду. Ачка эле Ошол адам көрөт да. Ким жооп берет? Бул эмне болгон үнсүз поезд? Аллы Перимов жооп берет. Аллы. Бир аз фразеологизм кыйыр маанисине карап туруп жооп берген аракет кылдык. Анан поезд келе жатат дегенден улам, анан адамдар качканга дагы, качса дагы Качпаса дагы тебелебейт. Тебелебейт, зыяны жок депчи. Анан ойлонуп атып, ушул 3Д, 5Д кинотеатрлар бар Кыргызстанда, Ош шаарында, Бишкек шаарында аябай белгилүү. Мына ошол жактагы көрүүчүлөрдү деп ойлотабыз, анткени алар канча качса дагы, качпаса дагы эч зыяны жок. Себеби мындай ал жакта иллюзия да болгончу. Ошондо көзгө көрүнөт. Бирок адам келбейт да ал нерсечи. Мисалы үчүн поезд келиши мүмкүн ошол жердегичи, бирок биз депсек өтпөйт да. Ошол. Сиз кинотеатрды назарга тутуп атасыз, Ооба. Кинотеатрларды жооп кабыл алынат. Жооп кабыл алынат. Мен туура жоопту айтам. Илгиз мырза, сиздин оюңуз кандай? Менин оюмча, урматтуу алып баруучу, бул жерде бир абстрактуу түшүнүк боюнча сөз болуп атат окшойт. Бир убакыт же арттан келүүчү карылык ушул сыяктуу. Түшүнүктүү. Нурсултан, сиздечи? Менде дагы абстрактуу эле бир түшүнүк болду. Себеби үнү угулбайт деди, үн жок. Ал жерде кинотеатрда дагы үнү угулат. Балким бул күндүн көлөкөсүдүр балким. Түшүнүктүү. Урматтуу билермандар, экранга көңүл бурсаңыздар, мониторго көңүл бурсаңыздар. Алы эмнени көрүп турасыз, Алы мырза? Поезд, кадимки поезд. Кадимки поезд. Тарыхка назар таштайбыз. Үнсүз поезд деген сөз бул сиздерге логикага болгон илмек болчу. Билесиздер, эң алгачкы кинолор үнсүз чыккан. Туурабы, Алы мырза? Ооба, туура. Эң алгачкы кинону агайыны Люмерлер тарткан. Сиздер көрүп турган бул картина ошол фильмден алган фрагмент.
поезддин вокзалга келиши деген киносу болгон. Алгачкы жолу Караңгы театрда бул кинофильм көрүүчүлөргө коюлган. Биринчи жолу көрүп жаткан көрүүчүлөр поезд бери көзсө келе жатканда бизди төбөлөп кетпесин деп качып чыккан театрданчы. Чындыгында бул ортодо экран бар. Эми алынын жолуна келе турган болсок, ал айтып атат. Учурдагы мисалга байланыштырып коет да, 3Т, 3Т, 4Т, 5Т кинотеатрлары көрүп отурат, поезд ушундай болот, адамдар качпаса да төбөлөбөйт деп. Кандайдыр бир эмеде окшоштук бар өзөгүндө. Эми мен бул жерден калыс катары Тимур мырза кайрылгым келип атат. Тимур мырза. Биздин өкүл. Тимур мырза, сиз кандай деп ойлойсуз? Туура десек болот. Канаттандыралык десек болобу? Болот. Канаттыралуу суроо болду, сөз болду. Демек, жооп экөөнүн өзөгүндө маани окшоштук бар. Окшоштук бар, туура. Эсеп 2-1. Жоопту туура дедик. Анткени кинотеатр экөөндө тең бар. Болгону Алы мырза заманбап түрүн айтып койду. Заманбап түрүн. Бул ошол биринчи жолку кинотеатр адамдар качып кеткен поездди көрүпчү, бирок качпаса да төбөлөмек эмес. 4-чү раунд. 4-чү раунд. Давут мырза, сиз келечектеги салмак сактоо министрисиз, медиксиз. Пандемиядан кандай сабак алдыңыз сиз? Пандемиянын негизинде үй бүлөлөрдөгү ынтымактуулук мындай биримдик бекемделди. Мисалы кыргыз элин эле карап көрсөк, канчалаган адамдардын ынтымагы бекемдеди, байлар кедейлерге жардам берип. Бул бизге өтө чоң сабак болду. Мындай эл өзүнүн дүйнө деп жашап калды эле, эми өзүнө дагы мындай көңүл бурду дегенде, үй бүлөгө көңүл бурду дегендей чоң сабак берди. Ооба. Ден соолук биринчи байлык дегендей немени далилди дагы бир жолу далилдеди да. Артур Расулбеков, Бишкек шаарынан, Кыргыз-Түрк Манас университетинин студенти, силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, Артур мырза силерге төмөнкү суроону берген. Мониторго көңүл буруңуздар. Эмнени көрүп турасыз, Эмин мырза? Эми тарыхый мындайча айтканда имарат чеп коргон. Сиздер бул мониторду көрүп турган Сепил Францияда жайгашкан. 2,5 миң жылдык тарыхы бар. 2,5 миң жылдык тарыхка ээ болсо дагы 21-кылымда гана атагы чыгып, көп өлкөгө тааныла баштаган. Ага чейин таанылган эмес. Мындай маани берилген эмес. Анын таанымал болушуна бир себеп бар. Бир себеп болду 21-кылымда. Урматтуу билермандар, сиздер ошол себепти таап бериңиздер. Эмне аркылуу белгилүү болуп кетти бул Сепил? Таанылышына себеп болгон биринчи себеп Супер Марио ойуну. Супер Марио ойуну ошол разработкада болгондо Супер Марио. 91 хронологиясын айтма, канча анык, качан пайда болгон ойун? Супер Марио. 97-2001. Мен өзүм 2005-те окугам. Супер Марио. Дүйнөгө белгилүү бар да. Майнкрафт ойunu башка, Супер Мариодон башка Майнкрафт ойunu. Жок, башка. Балким бир кино тарткан. Тарыхый эмне кино тартылышы мүмкүн? Кино мультфильм окуялар, белгилүү бир окуяларга байланыштуу. Өрттөнүп кетти, күйүп кетти. Ал балким собор ташталган өрттөнүп кетти. 21-кылымда кандай кеңдүү окуялар болду эле? Ирет деп айтсак болот эле азыр. Францияда 2000-жылы бир эмне болгон? Франция. Снейлендке окшойт экен да. Эмил мырза, ким жооп берет? Супер Марио десе, Супер Мариодо мындай жерлер көп да. Эмил мырза. 3 секунда 1. Урматтуу алып баруучу. Снейлендке окшойт экен. 2. Алы Примовдон угабыз. Алы Примов. Аябай жакшы жер. Алып баруучу мырза, биз командама келишкен түрдө бул Артур Расулбеков досубуздун суроосуна бир окшоштук болуп турат мындай. Мына да бир аз мен
Өзім 2005-2006 жылы бір ойын ойнатчу, Sega деген ойын бар болчу, Super Mario деген. Ошондогу дуалдары окшош турат да. Анан эң жакын варианттардан бири ошол болуп атат бизгечи. Артындагы мындай эле сүрөт болчу, ал ойында, Super Mario'да. Анан көк асма бар болчу, анан берки дуалдарынан ашып өтчү да дайымачы. Анан ошол Super Mario oyununu мен өзүм билем 2005-2006 жылдары ойнап баштагам. Билем, балким ага чейинки эле ойнап калышы мүмкүн. Эми ошондон кийин белгилүү болуп калды го деп деген койдо. Сиздин оюңуз ушундай, жооп кабыл алынат. Мен туура жоопту айтам. 2000-жылы Клаус Юрген Вреде ойлоп тапкан бул виртуалдык оюн жылдын мыкты оюну деп аталып, 10 миллион ашуун экземплярда сатылган. Бул Сепилдин атына коюлган компьютердик оюн болчу. Жооп туура. Аты Каркоссон экен. Сиз менче сиз атын башкача айттыңыз. Аты Каркоссон, бирок маңызыңызда негиз бар. Анткени бул компьютердик оюн аркылуу таанылып кеткен. 10 миллион экземплярда сатылган бул оюн. Мына көрүңүздөр, Каркассон. Ошол сыяктуу эле оюн да, ошол сыяктуу эле оюн. Эсеп болсо 3-1. Команда алдыда баратат. Коомго айтчу, чоң жаңылык жар салып, колу коңушу туугандарга айталык. Эмгек менен иш баштады Нургелди, элге кызмат кылуу үчүн там салып. Нургелди курулуш компаниясы. Жашообуз жакшылыктарга бай болсун. Биз 5-чи раундга старт беребиз. 5-чи раунд. Компьютердик ушундай виртуалдык оюнга кызыгуу азыр дагы барбы, Алы мырза? Азыр жок. Counter Strike деген оюнду билесиз? Ооба, билем. Бул өтө чоң бюджеттик оюн. Катышкансыз, катышкан эмессизби? 5-часы бир катышып койгонбуз, анан утуп калып келди, жеңилгерээк катышпай калды. Стратегия дегендер бар эле, Албетте, ал жак. Абдурахим Юлдашев, Ала Бука район тургуну сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, назарыңыздарда Винсент Ван Гогтун картинасы. Сиздер көрүп турган бул картина чындыгында эле абактагылардын парады деп аталат. Түрмөдөгүлөрдүн парады. Винсент Ван Гог автору. Караңыздар. Түрмөнүн ичинде соттолгон жарандар, соттолгон адамдар тегеренип эле басып айланып жүрүшөт. Бир эле эмеде тегеренип басып айланып жүрүшөт. Шуну кайталай берет, ушунучу. Эми сиздерге суроо. Соттолгон кылмышкерлердин мындай тегеренип басышынын себеби эмнеде? Эмне үчүн алар ушинтип басып жатат? Минута кетти. Эшик жок, эшик жок. Мүнөтүнөн мурда жооп даяр. Урматтуу алпарчу. Даут Бекболов жооп берет. Урматтуу алпарчу, бул мен бир жерде окуган кызыктуу фактыларды экен бир жерде окуганмын. Мындай айлантканын себеби бул абактагылардын бул жакта ошол коопсуздук кызматкерлери турат, ошол мындай айтканда охраналар. Ошолор бул абактагылардын бетин жаттап калуу максатында, бет түзүлүшүнө. Ошон кийин айырмалап билүү үчүн бетиндегилер адам көп болгон үчүн ошолорду жаттап калуу үчүн максатында айлантып беришет. Деп ойлойсуз? Ооба. Жооп кабыл алынат. Мен туура жоопту айтам. Винсент Ван Гогтун бул картинасындагы маани маңыз четте турган полиция кызматкерлери кылмышкерлердин жүзүн эстеп калыш керек. Жооп туура, 4-1. Команда минута упай ала сактай алды өзүнө, керектүү учурда пайдаланса болот. 6-чы раундга старт беребиз. 6-чы раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күзгү сериялардын 5-чи турун көрүп жатасыздар. Жана бүгүнкү оюнда төмөнкү команда курамы ойноп жатат телекөрүүчүлөргө каршы. Команданын капитаны Эмил Баканов, Өмүрбек Карабеков, Алы Примов, Мухаммедали Эгембердиев, Даут Бекболотов жана Эрлан Алтыбаев. Бүгүн сиздерге каршы ойноп жатат команда 4-1. Жана 6-чы раундда
Зүлфия Кангелдиева Жалал Тобус Аксы район тургуну сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар. Дауд мырза, адамдын жүзүн канча жолу караганда сиз так эстей аласыз? Айталы 5 жылдан кийин мына ушул болчу деп. Мисалы канча жолу көргөндө эстей аласыз? Мындай болжолдо. Билбейм, канча убакыт карап туруп эстей аласыз? Мен эс тутумум өтө жакшы деп айта албайм. Атка жана ушундай бет түзүлүшүнө, адамдын атына жана бет түзүлүшүнө эс тутум өтө начар. Эстеп калуу кыйын. Эки жол же 3 жол мындай көп жакшы сүйлөшсөм эстеп калышым мүмкүн. Бир карап эстеп кала албайм. Параллел группада студенттерин көрсөңүз эстей аласызбы? Аларды кайсы жерден болсо дагы? Эстейм аларды. Бир курс ылдыйдагылардычы, төмөн курс. Аларды эстей албайм. Анын үчүн карап чыгыш керек, Көбүрөөк сабактарда отуруш керек, көбүрөөк лекцияларда отуруш керек анын үчүн. Урматтуу билермандар. Париж шаарында китепканалардын биринде Мария Кюринин өз колдору менен жазылган күндөлүгү сакталып турат. Мария Кюринин. Окурмандар аны пайдаланышат, керектүү учурда пайдалана алышат, тагыраагы. Бирок бул күндөлүктү албетте целлофан жаап, анан колкап менен окушу талап кылынат. Ушундай эреже коюлган. Урматтуу билермандар, Мария Кюри кайсы тармакта иштеген? Кеттим да. Урматтуу албарчы, мөөнөтүнөн мурда жооп даяр. Ким жооп берет? Жоопту өзүм берейин. Угуп калдым эле, бул Мария Кюрилердин үй бүлөсү бул бүтүндөй илимий дүйнөгө жаңылык эмес. Кюрилердин үй бүлөсүн 4 адам Нобель сыйлыгына татыган. Булар Пьер Кюри, күйөөсү Мария Складовская Кюри, өзү Ирен жана Фредерик Жалио Кюрилер Нобель сыйлыгына татыган белгилүү инсандар. Бул маалымат иретинде ал эми жоопко келе турган болсок, Мария Кюринин күндөлүгүн эмне себептен салафан салынган пакеттер менен пайдаланышынын негизги себеби өзүбүз билебиз. Мария Кюри өзүнүн бир канча илимий изилдөөлөрүн химиялык лабораторияда иштеген химиялык изилдөөлөрүн жүргүзгөн. Анан ошол жерде жүргүзгөн маалы лабораториядан химиялык элементтердин уулуу заттар калып кеткен болушу мүмкүн ошол күндөлүктө. Ошондон улам салафан пакетте пайдаланууну сунушташат. Бул коопсуздук иретинде, коопсуздук чарасы үчүн. Жооп кабыл алынат. Сиз дагы жеке ишкерлик менен айрыкча дыйканчылык кыласыз. Эң уулуу зат деп эмнени эсептейсиз? Эң уулуу зат деп азыркы химиялык дарыларды эсептейм. Азыр химиялык дарылар баягы аталышын. Мисалы Нурел деген курт кумурсаларга каршы Нурел деген дары бар, өтө аябай жыты жана гербицидтер бар, ошол атайын уулуу заттар өтө аябай таасири өтө күчтүү. Радиоактивдүү заттар бар. Эми биздин айыл чарбада кеңири колдонгон ошол химиялык баягы суюктуктар өтө кооптуу. Ошонун дагы баягы адистер көрсөтүлгөн норма эрежелерди сактап колдонуу суралат албетте. Биз сактаганга аракет кылабыз. Түшүнүктүү. Демек, Эмилдин жообун биз уктук. Мария Кюри радиоактивдүү заттар менен иштеген, ошон үчүн маалыматтарды күндөлүктө калтырган. Ал эми азыркы адамдар коопсуздук үчүн колгап менен кармошу кажет. Жооп тура 5-1. 5-1. Болду, ушу менен бүтүрөбүз. Эгерде команда азыркы 7-чи раундту тапса, 6-1 эсебинде финалга жолдомо алууга мүмкүнчүлүгү болот. Ал эми бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу даректерди эскертип кетели. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин оюнга суроону жөнөтө бериңиздер азыртадан баштап. Анткени азыр бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Уюмдук телефон алып, Инстаграмга кириңиздер жана Билерман _ордо баракчасына катталып, бизге кат куржунга суроо жөнөтүңүздөр. Суроо жөнөтүү эрежеси: суроонун жообу логикалык болуш керек. Суроо өзү дагы фото сүрөт, дарек такталыш керек. Facebook'ta дагы катталып, бизге суроо жөнөтүңүздөр жана мыкты суроолорду биздин билермандарга тартуулаңыздар. Жол издедик, жылдап, айлап, жумалап. Максаты бар кеме көлдө сөз алат. Кубат алып жолго чыкты Нургелди. Курабыз деп, көрктүү, жайлуу имарат. Нургелди курулуш компаниясы ар бир адам
жайлуу жашоого акылуу. Oyunuz улантылат. 7-ci rauнд. Күзгү сериялардын таблицадагы көрсөткүчтөрүн айта кетейин. Мына бүгүн биз 5-турда ойноп жатабыз. Азырынча оюн бүтө элек. Биринчи тур 6-2 эсебинде Арген Ширматовдун пайдасына чечилген. Кийин Динара Сапарова 6-2 эсебинде жеңилди. Андан кийин Кудайберди Ташиев да ошондой көрсөткүчтө жеңилди. Мелис Музулманов 6-3 эсебинде финалга жолдомо алган. Ал эми азыр Баканов кандай жыйынтык? Азырынча 5-1. Азырынча 5-1. Бекзат Осмон уулу, Түркия, Стамбул шаарына сирар суроо берген. Урматтуу билермандар. Дон Кихот романын баарыңыздар окуп чыкпасаңар дагы киносун көргөнсүңөр. Туурабы Эмил? Көргөнбүз. Окуп чыккам мен жеке. Ким көрө элек бул кинофильмди, комедияны? Баарыңыздар көргөнсүздөр да? Давот, сиз көргөнсүзбү Дон Кихотту? Көрсөм керек, бирок атын эсте албай эткем, бирок уккамын, киносу бар, чыгармасы бар, бирок окуйм китебин. Сиздердин назарыңыздарга мониторго биз ошол Дон Кихоттун аскердик шлемин, мында шлемге деп да окшото албайбыз. Шапка дейбизби же айтор баш кийими да. Мигель де Сервантес жазган Дон Кихот роман негизиндеги кинодо Дон Кихот кийип жүргөн мына ушул аскердик шлемди биз байкабыз, көрсөк болот да. Мен сиздерге ошол актердун кийип турган көрүнүшүн дагы көрсөтөйүн. Мынакей мисал үчүн мына ушундай абалда кийип жүрөт да негизи. Эми урматтуу билермандар, мурунку учурларда бул формадагы шапканы, шлемди башка максат үчүн колдонушкан экен. Урматтуу билермандар, кинодо муну баш кийим кылып кийип жүрдү. Негизи муну кандай максатта колдонушкан мурда? Кеттим. Сакал алыш үчүн колдонуш мүмкүн. Моюнуна коюп туруп, мынтип алып, анан же болсо бир максат. Кырдуу болсо анда кылып болуп кетпейби башына? Тамак бир нерсе тамак салып айландырса табак чукур болот экен да. Да, ушундай кызматтар салган эле. Караңгыда болсо мүмкүн. Анткени бет жарга башка бир мындай ой келди философиялык. Андай эмес, бир кызматты аткарган. Жок, эми ал туура эмес. Бул убакыт кетирбей. Моюнга так эле шит эмеспи? Шит бул шит эмес. Азыр кинодо эле бир нерсе кызмат аткарып атат. 1600-жылдары эмне аткарган болушу 1600. Ошол убакта эмне жаңы чыгарсалар болгон, темир тоо, тамагы жеппесин мындай тамак салып. Найза бойдон салгылашканда дагы ошо алтын тосуп калбаш үчүн көз алдын, ошо көрүү максатында дагы, жакшыраак көрүү максатында да алышы мүмкүн. Бирок солдаттар калкан эмес, калкан. Калканда мына чыканакка мына жол ат дейсиз. Найза коюп. А бирок размери кичине болот аныкы. Согуштан башка максат назарда тутулуп да менин интуициям боюнча. Согуштан башка назар. Тамак жесен бай экен. Ат сугарган. А бирок ал идиш кичине болот. Бирок кичинекей. Урматтуу баруучу. Сакал. Анткени булар Бирок эми сакал болсо өтө кооптуу да башта эгер урматтуу алып баруучу, биз үнөмдөгү мүнөтүбүздү алабыз. Убакыт кетти. Анткени бул мурусунда койгон, сакалында койгон. Мусор эметпейчи, мусор эметпейт. Анын ичине тамак салып жебейт, анткени башы жыттан. Ошол кезде сакал алынган. Сакал бирок бекеринде мисалы тиги сүрөтүм неге берди, кинодон неге берген ошону? Дон Кихот мисалы үчүн ал жерде эме болот го? Испандар делестет, испандар сакалча болот да. Ошол сакал мисалы башка жерге испандар өзү негизи табиятынан сакалдуу калп. Зарылчылык жаралган болушу мүмкүн дейм да. Чачтар башка вариант дагы. Ал жерде тамак болбойт. Тамак болбойт, тамактын негизи нере дөңгөлөк эмеспи арабы? Дөңгөлөк бул бирок размери кичинекей болуп ишленген. Тоңдун эмеси белгиси тыкылдат. А бул жана мындай жана могу эмес шит болушу керек, мындай кийип алып балким. Эки эле нерсеге токтолсок болот. Биринчиси сакал болду. Өмүрбек кенендирээк. Түшүндүрүп моюнга сакал жана. Снейлендке окшойт экен да. Эмил мырза, Урматтуу алып баруучу, бул суроого төмөндөгү суроого Карабеков Өмүрбек жооп берет. Өмүрбек Карабеков. Бул картинага биз көз жүгүрттүк. Анан бул жерде негизинен бизде идеялар чыкты бул жерде.
Биринчи тамак салып жейбиз же болбосо дагы сакал алуу деп ошондой айтылды. Анан бул жерде тамак салып жегенге мисалы үчүн бул жыттанат баш, анан ага тамак салып жеген болбойт. Бул жерде ал Дон Кихоттун муруту узун болуп, бул жактан сакалдары тегизделген көрүнүп турат да. Чекелери кырылып, анан ошону бул жакка суу алып, анан кыргычын алып, ошо моюнга тийгизип, ошол сакал алуу максатында гана колдонгон деген вариантка токтолуп атабыз биз команда менен келишип. Сакал алыш үчүн колдонгон дейсизби? Негизи ошол сууну үнөмдөө максатында дагы да анын ичине суу куюп алган, анан ошону тийгизип сакал алган деген ошо вариантка токтолдук негизи. Сакал алуу үчүн мунун кандай ыңгайлуулугун байкай алдыңыз? Суу куйганы, мисалы үчүн сакал алганда бул жерде суу куюшат да, анан сууну бунун ичине куюп, аны жумшатып, анан сакалын, анан ошол кыргыч менен алса, ошол тазалап турганда, чылапчынын азыркы учурдагы чылапчындын эмесин ошо башына кийгендей эле болуп калыптыр. Бизде да чылапчын ушуга окшош, бирок ал жагы ошол эме бүтүн да. Анан бунун моюнга кириткени үчүн ошол ыңгайлуу деп ошол таптык да. Түшүнүктүү. Жооп кабыл алынат. Сакал алуу үчүн колдонулган деген версияны айтып атат Өмүрбек мырза. Эмил мырза, сиз макулсузбу негизи Өмүрбек мырзанын ою менен? Мындай ички туюмуңуз эмне деп атат? Албетте, командалардын ичиндеги талкуулар сөзсүз макулдашуунун негизинде гана ишке ашат. Жооп берүүдө, тандоо дагы ошого таянылат. Макулдашылган. Сиздин өзүңүздүн жеке версияңыз ушу сакал алуу үчүн беле же сиз башка ойду айтып аттыңыз да? Эмне деп аттыңыз? Мен эми мындай гоңдун ордун аткарганбы, сигнал берип бир жакка чакыруу, ушундай варианттарды алдыга сүрүдүм да. Да кандай версиялар ташталды ортого? Тамак аш. Тамак ашка болбойт, гигиенагачы булчу. Тамак аш, гоң жана сакал алуу. Гигиена деген эми ошентсе да мунун ичине салган. Акылга сыйбайт. Илгиз мырза, команданын пикирине кандай карайсыз? Команданын оюна дээрлик макулмун десем да болот, себеби мындай окшошуп кетип атат да. Андан башка бир эми толгон токой варианттар келип атат, бирок эми рыссарлардын кийип жүргөнүн эске ала турган болсок, балким сакалын өзүнүн чен өлчөмү болгон, ошого сакал алган болушу мүмкүн. Түшүнүктүү. Мен туура жоопду айтам. Кинофильмде Дон Кихот муну баш кийим катары кийип жүрсө, ал убакка чейин бул шляпаларды сакал алуу үчүн колдонушкан. Жооп туура. 6-1 эсебинде команда Эмил Баканов күзгү сериялардын финалына жолдомо алды. 6-1 эсебинде. Демек команда бүгүнкү оюнду жеңди. Сиздерге сүрөт түрүндө да көрсөтүп коеюн. Мына кел. Мына ошол тарабы моюнга дагы ыңгайлуу келген, жана сакал алганда ошол түйүнө сакал түшкөн. Шундай мына оюн соңуна чыкты, урматтуу билермандар. Жалпы күзгү сериялардын буга чейинки көрсөткүчү боюнча Эмил Бакановдун командасы азыр 1-орунга чыкты. 1-орунга чыкты. Мындан кийинки командалар же 6-1 же 6-0 эсебинде болушу кажет болуп калды. Эмил Баканов командасы кийинки оюн командаларды өтө оор акыбалга таштап коюп атат. Бирок бул албетте бардык команда жеңиш үчүн ойнойт да. Эми оюн жыйынтыкталды. Команда пикир топтогуча мен бул жерден Илгиз мырза, Нурсултан мырзадан кыскача ой сурасам, оюнга кандай баа бердиңиздер? Урматтуу алып баруучу, бүгүнкү оюн буга чейин көптөн бери 6-1 эсебинде жогорку көрсөткүчтө жеңүүлөр болбой жатты эле. Бүгүн ушул Эмил Баканов мырзанын командасы жакшы оюн куруп берди. Буга чейин биз билген маалыматтарга караганда бул команда даярдыкты аябай жакшы өткөрүп келгендиги белгилүү. Ал эми команданын ичинен токтоло турган болсок, мага негизинен Алы Примов мырзанын оюну жакты. Мен ушул Ал мырзаны бүгүнкү оюндун мыкты оюнчусу деп айтатым. Алы Примов Илгиз мырзанын оюнча мыкты катчысы деп ойлойт экен, чындыгында аябай жакшы аракет кылды. Алы мырза көптөгөн версияларды, туура версияларды айтып жатты. Нурсултан мырза. Урматтуу Ордо, урматтуу билермандар, урматтуу алып баруучу. Негизинен команданын 6 мүчөсү тең мыкты деңгээлде оюн алып барды. Башка айтканда 6 мүчө өзүнүн милдетин аткарды.
6 мүчө тең 6 суроого жооп тапты, 6-1 эсебинде жыйынтыкка жетишти. Бул учурда эң мыкты катары мен капитанды баса белгилейм, бирок капитанды өздөрү мыкты деп тандагандыгы үчүн мен деле Илгиз мырзанын оюна кошулуп, 2 суроону уда командага алып келген үчүн Аалы мырзаны мыкты билерман деп таптым. Тимур мырза, оюн сизге жактыбы? Кайсы суроо сизге өзгөчө жакты жана кайсы билерманды активдүү ойнот деп эсептейсиз? Ооба, бизге оюн жакты. Оюнчуну азыр биз Аалы мырзаны тандадык. Ушул жигит жакшы оюн алып барып атат. Кайсы суроо сизге өзгөчө жакты? Игра жөнүндө болду го. Сепил тууралуу суроо, Рахмат. Демек, бул суроонун ээси Артур Расулбеков болчу, Бишкек шаарынан. Демек, мына ушул суроо стратегиялык суроо десек да болот. Бүгүнкү Тимур мырзанын көңүлүнө жагыптыр. Суроо ээси Артур Расулбековду да куттуктайбыз. Жана Аалы Примов кошумча 1000 сом сыйлыкка ээ болду бүгүнкү оюнда. Эми Эмил мырза, оюн боюнча сиздин оюңуз? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу алып баруучу, мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Негизги бааны бизди телекөрүүчүлөр өздөрү берет, биздин оюнубуз кандай болгонун. Ал эми өзүбүздүн баамыбыз боюнча, ички баабыз боюнча оюнубуз негизи кулпулууга толдук. Команданын ички команда жакшы ойноп, күзгү сериялардын финалына жакшы натыйжа менен катталдык. Ал эми бүгүнкү келген оюнга келген суроолорго токтоло турган болсок, баардык суроолор албетте бири-биринен өткөн мыкты суроолор келди. Бул үчүн дагы телекөрүүчүлөргө терең ыраазычылык билдиребиз. Мыкты суроолор. Сиздер мыкты суроолорду мындан да көп жибере бериңиздер. Ал эми бүгүнкү оюнда мыкты суроо деп биз команда менен бир добуштан келишип, таппай калсак дагы адилеттик үчүн айтып коюш керек. Жанагы Стамбулдагы эмеге баягы уруу камсыздандыруу уюмунун рекламасы бул мыкты суроо экен. Албетте биздин кулпулубузга толду. Ушул Стамбулдагы суроосу менен команданын ою боюнча мыкты суроо ээси болду. Куттуктайбыз. Биздин оюндун башкы демөөрчүсү, башкы өнөктөшү Нургелди курулуш компаниясынын өкүлү Тимур мырза азыр команда капитанына бүгүн команданын сыйлыгын тапшырып койсун. Рахмат, чоң рахмат. Кызматташтыгыңар үчүн рахмат, чоң рахмат. Колдооңуз үчүн. Билермандар интеллектуалдык оюну акыл дарамети менен акчалай утуштарга ээ болуучу теле оюн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин дарегибизге суроо жөнөтүңүздөр жана ушундай мыкты суроолордун ээси болуңуздар жана байгелерге дагы ээ болуңуздар. Мына ошентип, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү оюнду жыйынтыктайбыз. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин техникалык топ, режиссерлор, операторлор баарына биз ыраазычылыкты билдиребиз. Нургелди курулуш компаниясына чоң рахмат. Кайрадан assalomu alaykum.